Бегимжан Абдивалиева колунда Люкмөтүнүн Разаков айылындагы Тажикстан менен чек ара тилкесинде жашайт. Апрель айынын соңунда каргашалуу окуя анын жашоосуна, ден соолугуна да терс таасирин тийгизгенин айтат. Борбордон дарыгерлердин келгенин угар замат ден соолугун каратууга келген. Көп коңшулар кача албай калган, артта калган биздин коңшуларчы бардыгы. Анан качкандары качып кетти, кача албагандары калды үйдө. Мисалы үчүн менин өзүм үйүмдө оорукчан балам бар, инвалид. Кача албады ошо бала. Азыр эми ден соолугу байланыштуу оору мен бала. Эртең Бишкекке доктурга барамын ошо бала. Эми билбейм эми кандай болот. Мындай жеринде медициналык кызмат көрсөтө турган клиникалар Баткен сыяктуу алыскы аймактарда зарыл болуп турат. Өзгөчө апрель айынын аягында болгон чек ара окуясынан кийин эл дарыгерлердин кароосуна муктаж. Мындан улам чек арага чектеш аймактын калкы үчүн аксыз медициналык кароо уюштурулду. Ден соолук кербенинде жергиликтүүлөрдө кардиолог, тиш доктор, гинеколог, офтальмолог жана башка адистер кабыл алышууда. Бир элге жакшы жардам көрсөтсөк деген ниетим да. Биз даярбыз буюрса мына жерде. Такай туруп жардам бергенге даярбыз. Ден соолук кербени долбоорунун максаты ар кандай ооруларды аныктоо. Анын ичинде баштапкы этапта дартты аныктоо үчүн максаттуу профилактикалык кароолорду уюштуруу. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайтоолу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.